Шабдан Баатырдын жан жигити Байекенин седеп аттуу күңү болгон. Күйөөсү да, бир туугандары да, балдары да жок. Тили тантык жалгыз жан эле. Эки керегенин башын кошуп, алачык жасап алып, Байекенин оту менен кирип, гүлү менен чыгып, эптеп оокат кылчу. Эл Коңур жайлоосунан Бөксө жайлоолорго түшүп, ал жерден кыштоолорго көчүп жаткан кеч күз эле. Седептин унаасы жок, сураса эч ким бербейт. Кээде көчө албай ордунда калып, жалгыздыктын азабын тартат. Бу жолу да ошондой болду. Биринчи каар оор түшүп калгандыктан эл бүт бойдон кыштоолоруна көчүп кетишкен. Үчүнчү күнү бешимченде Коңур тараптан жоон топ атчандар көрүндү. Шабдан Баатыр баш болгон кыргыздын чоңдору Вернийга барып, топко катышып, кайтып келе жатышкан. Седеп болгондор эметин жыйнап, "Шабдан Баатый, максым ичип кет" деп катуу кыйкырды. Шабдан Баатыр атынын башын буруп, Седепти көздөй бастырды. Седеп балпалактап чуркап, алачыгын көздөй жөнөдү. Атчандар жете келишти. Жуулбай, улам максым ичкенде кебектери жабыша берип, кырбуусу экели болуп кеткен, килейген капкара аяка, 3 күндөн бери ачып кычып кеткен, үстүндө кебеги чыккан арпа максымды куюп, Шабдан Баатырга сунуп калды. Аякты Байеке алып, кебетесин көрүп, "Ой, муну Баатыр ичпейт" деп кайра Седепке сунду. Шабдан: "Эй Баялы!" Байекенин өз атынан айтып, Баялы деп чакырчу экен Шабдан Баатыр. "Алып кел, ичем" дейт. Шабдан Баатыр аякты алып, даамын көрбөй, түбүнө чейин тартып жиберип, "Бах, максымыңыз максым эмес бекен. Чаңкап келаттым эле, суусунум канып калбадыбы? Рахмат сизге. Эми сизди эртең көчүрүп кетет, бүгүнчө чыдаңыз, кеч кирип калды" деп Седеп менен ырайымдуу коштошуп жүрүп кетет. Беркилер максымды ичпей коюшат. Жолдо бара жатып Байекеге кайрылып, "Бир аял затын бага албасаңыз, биз жака жиберип койбойсузбу" дейт. Байеке унчукпай коет. Эртеси эртең менен Седепти көчүрүп кетет. Кийинки жылы эл жайлоого көчүп жаткан кезде Седеп Шабдан Баатырга экинчи жолу кездешет. Баатыр Седепке чакан бозу итиктирип берип, 6 кой, бир бээлүү кылат. Азыркы адамдар мүнөздү оңдогонго багыт алган кыймыл баштаса, абдан жакшы болот эле. Бал сөздүү, май сөздүү, мээрим менен сүйлөгөн адамдар көбөйсүн. Көбүнчө түйшүккө, кыйынчылыкка, көкүрөгү менен багынып бергендер мээримди, сүйүүнү, кечиримдүүлүктү билбей калат. Ар дайым кыжалатта жүргөн киши башка бирөөгө мээрим чачканды билбейт. Ар дайым өзүнүн тагдырына, оорчулугуна баш ийген адам мээримге тола албайт. Акыл айта албайт. Акыл айтса урушуп, үрүп айтат. Жардам сураган кишинин жан дүйнөсүн түшүнө албайт. Азыркылар көбүнчө "Сенсиз да башым ооруп жатат, сенсиз да жүгүм көп, сенсиз да ишим көп" деген сөздү көп айтып калган. Ошондуктан жан дүйнөңөрдү кыйынчылыкка багынтпагыла. Жан дүйнөңөр багынса, силерден сапат кетет, мүнөз оордойт, мүнөз байлоодогу итке окшоп калат. Кичине эле туура эмес болсо, беттен алган сапатка өтөт. Ошондуктан жан дүйнөдө, көкүрөктө кубат болсун, көтөрүмдүү болгула. Көкүрөгү багынган адам кичинекей түйшүккө сына берет, улам багынса, улам сына берет. Кыйынчылык келди деп көп адам өзүнүн мамилеси менен тегерегиндегилердин сыйына жетпей, кадырга жетпей, мамилени бузуп алат. Дүнүйө дөөлөт алып келбейт. Азыркы учурда дүнүйө топтойм деп
ошол чоң кыжалатка баткан, дүйнөгө малынып, дүнүйөнүн аркасынан майдаланып кеткен адамдар көп. Кудай берген ырыскыны баалап, жарыкты жүрөгүңөрдөн көкүрөктөн жоготпой, мээримдүү сөз, жылуу кеп, акылдуу насаат айткан адамдардан болгула. Акыл дүйнөңөр асыл болсун, жан дүйнөңөр бийик болсун, жүрөгүңөр ыйманга толсун.